Юсаиттин бирге окуу долбооруна облус боюнча 77 мектеп кирген. Быйылкы окуу жылынан башынан баштап башталгыч класстардын мугалимдери, окуучулар жана ата-энелер, элеттеги мыкты инсандар биргеликте долбоорду ишке ашырып, бул күнү бирге окуубуз долбоорунун алкагында аткарылган иштерин көргөзгөн жыйынтыктоочу семинар болуп өттү. Юсаиттин бирге окуубуз долбоору боюнча биздин мектептин башталгыч класстарынын мугалимдери былтыркы окуу жылынын жай мезгилинде кайрадан переподготовка семинарлар, тренингдер болгон. Ушул долбоор боюнча кандай иш жүргүзөбүз, бул эмне деген долбоор, бардык башталгыч класстардын мугалимдери курстан өтүштү. Анан бүгүнкү күндө ушу 2014-15 окуу жылынан сентябрь айынан баштап бирге окуубуз долбоор менен иш алып барып жатабыз. Бул долбоордун максаты ушу окуучуларды жөнөкөй тил менен айтканда китеп окууга кызыктыруу, балдарды ушул китеп аркылуу, ушул жомок дүйнөсү аркылуу тарбиялоо. Мектеп мугалимдеринин айтымында аталган долбоор чындыгында эле окуучуларды китеп окууга тартып, алардын сөз байлыгын көбөйтө алды. Ал эми ата-энелер да долбоордун алкагында келип балдарга жомок айтып берип, адабий китептерди окуп берип, мектеп, окуучулар жана ата-энелердин ортосундагы байланышты чыңдоого өбөлгө түзүлгөн. Мисалы бүгүнкү семинар жылдын аягында мен жеңиш күнүнүн 70 жылдыгына карата класстан тышкары катышып тарбиялык саат өттүм. Бардыңыздар, көп болдуңуздар. Бул биздин балдарга берген тарбиябыз улуу жеңиштин 70 жылдыгына карата балдарды мекенди сүйүүгө тарбиялоо болуп эсептелет. Андан кийин ушул бирге окуубуз долбоору программасынын бардык компоненттерин камтыдым деп ойлойм. Окуу жылынын аягында жалпы биздин мектеп тууралуу айта кете турган болсок, өзүңүздөр көрүп атасыздар, ата-энелер менен бирдиктүү чогуу иштөө жумуштары аябай көп болуп атат да. Таасири, жыйынтыгы мына окуй албаган балдарыбыз, сүйлөй албаган балдарыбыз өздөрүнчө ой жүгүртүшүп, кенен ойлорун айтышып, ата-энелердин жардамы аябай эле чоң эле тиет экен. Мына сөз өстүрүүлөрү өстү, өздөрүнчө өз алдынча иштөөгө багытталышты. Ал эми Юсаиттин бирге окуубуз долбоорунун Талас облусу боюнча программалык координатору Зухриддин Садабеков долбоордун жыйынтыгында 32 сааттык практикалык иштерин көрсөтө алган мугалимдер сертификаттарга ээ болорун маалымдайт. Юсаиттин бирге окуубуз долбоору боюнча Талас облусу боюнча 77 мектеп камтылган. Бул долбоор боюнча бүгүнкү күнгө чейин бир жыл бою мугалимдер, башталыш класстын мугалимдери практикалык иштерди жүргүзүштү. Ошондой эле мындан башка дагы параллельно азыр бирге окуубуз долбоорунун лагердик окуу деген иш чаралар жүрүп баштады. Бүгүнкү күндө бул жерде да мугалимдер ата-энелер менен бирдикте окушуп, бирдикте иштешип, жыйынтыгында буюрса жакшы жемиштерди көрүнө турганын билинип турат да. Белгилей кетсек, Аманбаев айылындагы Чыңгыз Айтматов атындагы орто мектепте бирге окуйбуз долбоорунун алкагында көргөзмөлүү сабактар долбоордун бардык 5 компоненттерине жооп бере алган жогорку деңгээлдеги сабактар болгондугун семинардын жыйынтыгындагы талкууда Юсаиттин өкүлдөрү жана келген жалпы мугалимдер тастыкташты. Алардын айтымында буга чейин семинарларда долбоордо белгиленген компоненттер бири берилип, экинчиси калып кетсе, аталган мектеп мугалимдери 25 мүнөттүк сабактарда бирге окуйбуз долбоорун толук өздөштүргөндүктөрүн көрсөтө алышты. Гүлмайрам Кенжекулова, Калмурат Мейманбеков, Карабура району.